мамат сабыров кампа аңгеме алиаскар ака өтіп кетиптир деген кабар кечке маал угулду мен үйден келген қойларды құрауғы қамап, эми үйге кірдім әлі. аңгыч дарбаза жақтан бирөөнүн чакырган үнү угулуп қалды. чыксам бізден бір көчө ылдыйда жашаған султанбек аканын уулу абай тұрады аласкар ака өлүп тұр, деди чачы үрбөйгөн тестер бала алыстан бригад сизди тез деп чакырып атат а бечара качан өтүптүр билбейм абай чуркаган бойдың кетип қалды. аласкар ака жашы элүүлөрдөгү бою шыргыйдай киши эле мурда трактор минчү он жылдай мурун кырсыкка кабылып буту майып болып қалғандан кейін тамекиде қару болуп болып кечээ эле көчөдөн көрдүм эле аса таяғын таянып алып бей қабар төкіріңді бұратқан. адам жаны аманат деген ушу экен да мен батинкемди бутума иле салып көчөгө шықсам, өйдө жақтан классташым жоробек келатыптыр ар качанкыдай эле оозунда сигарет бұрылдап бурулдап түттөп Мені көріп көрүп қалды. калды аласкар деп сұрадым учурашкан соң Ау уктум ошо яка кетип эми экөөбүз бастық. Білбедің мен не болып тұр? келип эле жаман болу атам кичине жатып турайынчы деген екен ошо бойдон кайра турбаптыр экөөбүз жарым чакырымдай аралыктагы алиаскар аканын үйүнө жетіп барганыбызда тобулгу саптуу камчысын эки бүктіп, өтігінің кончуна тығып алған бригадыр абдыгана ака әр кимге буйрук беріп, ар кайсы иштерге жумшап аткан екен. өмүрзак тай сен аравандагы кызына қабар айттыр тагыңда машинаң бар өзүң эле кыз барып келсең жақсы болады эле ертең анан маған кабар жетпеді деп жаңжал кылып жүрбөсүн абдырасул сен тай чапқындағы мамат маматкалидин үйіне барып кел Абдуғана айтты ертең алиаскар аканы жайға сіздің машинаңыз менен алып барат екенбіз деген сілер тайлар деді анан журобек экөөбүзгө кайрылып очок қазан самовар таап келгиле Бүгін даярлап койбосок болбойт бригадир айтқан бұйымдар дароо эле табылды бүт айылды қыдырып, жақшылық жакшылык қызмат қылып жүрген ортоқ қазан казан очок самоор бар башында есі болгон деңизчи оқ, бара бара кимге таандык екені унутулуп ортолуктук болуп калган Жақында ким той бергенін кем құдайы қылғанын сураштырсак эле шықты. чыкты очокту самоорду көтөрүп келіп орнотуп казанды да асып анан отун жарып коелу дегенде балта таппай қалдық. жоробек эшиктин алдын екі айланып издеп келди уштапта бир жакка шашып бараткан алиаскар аканын жээни көзүмө урунду э сали балта барбы болсо керек каякта устаканада устакана жабык турат калит каякта үйдө болсо керек бар алыпчыккын Сәле ичкери кирип кетіп, көп өтпөй кайра чыкты да қолындағыны мага мен қысқа қара боосу бар үш көңді ашқышты алып ешігін эшигин ачсам қап капкараңгы Шырақ бартыр деп дуалды сыйпалай баштадым чын эле сол жақ қапталында өшіріп жандырғыш бар екен, бассам іші жап жарық боло түштү мен басқа дүйнөгө туш болғандай бир саам аңырайып туруп биздин айылда тириликке тың пухта кишилер көп эле бирок мындай идеалдуу немистердикиндей ирээттүүлүктү эч кимдикинен көргөн эмесмин устакананын эки капталына узун тактайлардан текчелер жасалып ага болсо ящиктер коюлуптур ар бир буюмга өзүнчө ящик балта өзүнчө балка теше өзүнчө ширетүүчү аппарат біз мектепте окуп жүргөндө мастерскойдон көрчү тискалар турат аларды қарап тұрып бір жолы атам достору менен чай отырғанда айтып берген оқия есімі келді. Атамдағы дыты трактор айда чүлі. адырда тоңдурма айдап атсам лемехим сынып қалды, жаңысын салайын деп бұлт таппайм десең чоң қалқоздың, миллионер колхоздун скалятында жоқ. жоқ. Қайымчаначка, ол механик қайты қайта айттым инженер ысак келгенде огоям айттым Екі ям әп білесіңді азыр лемік болтын аты аптікарым болуп атады. араптада аптада қалар, қалар, деп кутулушту кампа башчысы тали тырышты болса, бара беріп турумуну тешип Оғы огоче эле абтикайым болса болсо ушу аласкарда болады, сұрап көргін, деп қалды. тайыр чабандарга су жеткіріп барган екен, шоның машинасына отыру алып атайын чақмақтан түшіп келдім, жок э де булт не дейді. дейт келатканда дүйшөндүн магазинине токтоп бирше вермут алдым эле ма мынаны ичип кой деп колуна берсем үтүрөйүп турган аласкардын кабагы жарк этип ачылып жүр деди устаканасына ээрчитип кирди вай кысталак колхоздун складында жок сапчасын бардыгы турат лемех болтор, первичный вал Степленияның дискасы «Мә, дагы вино алып ичесиң деп колуна беш сом берип өзүмө керектүүлөрдүн алып келдим деген эсимде аңгыча сырттан жоробек баш бакты э hey, неме болду бар бекен балта э hey, бар кирсең бери жоробек дагы адегенде таң калганынан бир ышкырып алып анан катып калды Мұнау менің күрегім ғой жүребек дуалға жөлөнүп тұрған күрөктөрдүн бірін қолын алып жарыққа тосты? и точно эй мына қарасаң саунун екі жеріне бычак менен белги салып қойдым эле жоробек устакананын төрүн көздөй бет алып улам бір буюмду қармап көріп баратты мынау қолары ары менікі меники мен де анын артынан ээрчип өзімнің буюмдарымды іздеп кірдім ящиктердин биринен былтыр табышмактуу түрдө жоголуп кеткен тешемди таып алдым жоробек экөөбүз өз буюмдарыбызды көтөрүп сыртка чыкканыбызда эшиктин алдына киши толуп калган экен унчукпай қойсақ болмақ? болмок бирок ичине эчтеке батпаган шашма жоробек чыдабай кетип күрөгү менен арасын кантип тапканын сүйүнчүлөп ийди арзамат уггар замат тургандардын бир тобу устакананы көздөй жөнөштү кирип кеткендердин улам бири өз буюмун таап шығып атышты биздин тамаркалар туташ сугат суу баарыбызга бир арықтан келет Көчігі чыгыш керек болып калганда же дүкөнгө барганда бири бирибиздин тамыркабызды аралап эшигинин алдынан өте беребиз ааскар ака да алдынан дала жолы өткен. Біз сөрөдө чай ичип отырғанда, же тамарқада иштеп атканда магазинге лампочкаге бардым эле паприска бардым эле деп таяғыны өбөктөгөнчө бир саам токтоп сүйлөшүп тұрып калчу ошол өтүп баратканда бирөөнүн буюму бейжай жатканын көрсө шып койнуна катып кете берчү экен да жарыктык киши а балким каерде эмне жатканын болжоп коюп түн ката же үрөң бараңда алып кетип жүргөндүр устаканасына кулпу салып ачыкчы эч кимге бербейт деп айтышчу ошон үчүн жоголгон буюмдардын изи табылбай ким колтуу болгону билинбей калчу Э, экүрөктүн өзүнөн эле тогузду санадым деди ишенахай ал аскар аканын ұғылу тарбаса жаққа басып кеткенде ушунча бойымды чоғылтып, не қалат десең Деді малдоктур райым. көрүмө ала кетемді ойлады ойлоду кім эч ким билбей ойлаған ғо? Деді, кеч кеч арабакеч қол. билинбей қала өле? кыңыр 40 жылда білінет. Хе, өзі тагинан эсепчи шеркул ака айтайын деп келатып бірақ бригадирдин ачуулуу түрүн көргөндө токтоп қалды. Сілерін меге келгениңерди унутуп калдыңар о окшойт де? Деді, деди абдыган аке кабагын түйүп адам өліп атат Сілер болса буюмдун қайғысын кылып отурасыңар Тұрғандар дым болып қалышты. мен кетменімді қайта албайым. Деді, аңғыча, суучу ибрагим ал ушу емнен ойлады, ойлоду білсін, бірақ Мұны ұққанда башқаларда ырғылжың бола түшті. «Менің дағы дагы келмей қалды», деді деди жоробек албасаңар бир жерге чогултуп қойғыла», деді Абдыған аке эртең алиаскарды жайға апарғанда кошо ала кетели Шипанға қойып қойсақ кетмен күрек, теше көр қазғанға дайыма керек болот Абдыған аке баарыбызды тегерете бір қарап алды бош тұрғаныңар сабиз туураганга киргиле тайлар биздин парс өлгөн адамды арулап узатып коюш куякка қаварғанда ар ким кылган иши үчүн өзү жооп берет кана жөнөгүлө тайлар турбагыла